баардык мақту ааламдардын эгеси Аллаға болсын. аллах бұл аятта ааламдардын эгеси деп айтылды бирок канча аалам бар экендигин акыйкатын аллахтан башка эч ким билбейт болгону бизде он сегиз миң аалам бар деген болжолдуу сөз бар ошондо дагы бул он сегиз миңден ашыкчасы жок деген сөз эмес тескерисинче акыйкатын аллах гана билет деген мааниде фатиха сүрөстүн бул улуу аяты төмөндөгү маанилерди каптыйт биринчиден пенделердин моюндарына алуусу пенделер бұл аламдың бар екендігін моюнуна алышат анткени аны көрүп турушат жана аны жоқ деп четке қағалышпайт. Себебі себеби ал көзгө көрүнүп турган бар нерсе жана ушул анын жаратуучусунун куруучусунун бар екендігін бекемдей тұрған белги эми ким муну куруп жаратты анткени пенделер муну кыла алышпайт колдорунан келбейт демек буларды жараткан бир жаратуучусу бар эми курулган имарат анын куруучусунун тартылған сүрөт аны тарткан сүрөтчүсүнүн бар екендігіне далил болып жатқан соң бұл кең аалам жана андагы ар бир нерсе анын жаратуучусу аллах тааланын бар екендігіне шек күмөнсүз далил болот мына ушул аятта аллах таала бүткүл ааламдын жаратуучусу эгеси өзі экендигин баяндап жатат аллах тааланын кудуретинин чеги дагы шеги дагы жок ал қаласа көө ирмемичелик уақытта қылат, жана қайры бар қылат. пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын берекелүү хадисінде жети қатар аспан жер курсийге салыштырмалуу чөлгө ыргытылган шакек сымат ал эми курсий арштын алдында ошол шакектей деп айтылат ушул сөзгө шилтеме кылып аалымдар пайгамбарыбыз жети катар асман жерди шакекке окшоштурду шакек болсо тегерек демек ааламдагы тегерек деп айтышкан табаранинин рибаятында аллахка таандык болгон бир периште бар эгер аллах аға буйрук берсе ал бұл жети катар асман жерди бир лукма кылып жутуп коет анын аллахка айткан зикири аллах сен кайда болбогун ару затсың деп келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассалам дагы бир мага аллах таала тараптан силерге бир периштесин баяндап берүүгө уруксат берилди ал периштенин кулагынын жұмшағы менен ийнинин аралығы жети жүз жылдык сапар деген Бұлақ абу дауд мына ушул аят менен аллах таала сиз менен биз билген билбеген канча аалам қандай деген макулуктар болбосун бардығының эгеси экендигин ачыктап койду аалам жана макулуктар туурасында адамдар менен пайгамбарлар билген илим маалыматы өтө эле аз бир жолу бир адам муса пайгамбардан эң билүүчү ким деп сураганда мен деп жооп берип коет ырас пайгамбар өз коомунун ичинде эң билүүчү болот бирок адептин талабы аллах билүүчү деп жооп бериш керек эле ошондо аллах таала эскертүү катары жерде сенден дагы билүүчүрөөк адам бар деп кабар берет акыйкатты издеген пайгамбар муну укканда ал адам ким мен андан илим үйрөнөйүн деп сурайт аллах таала ага макул болуп эки деңиз кошулган жерге бар ошол жерден биздин пенделерибиздин бирөөсүн табасың деп айтат ал адам хызыр алейки салам эле бул окуя абдан узун акырында ал экөө кайыкта отурганда деңизден бир кичинекей чымчык келип бир тамчы суу ичип кетет ошондо хызыр алейкисалам муса пайгамбарга эгерде ааламдагы баардык макулуктардын илимин алып аллахтын илимине салыштырсак ушул чымчык деңизден канча суу алган болсо ошондой эле болуп калат деп айтат аллах таала силерге аз гана илим берилген дейт экинчиден бул аятта баардык аалам аллахка муктаж экендиги жана аллах таала ааламга муктаж эмес экендиги айтылат сиз менен біз ар бир учурда жаралууда жашоо тиричиликте бул дүйнөдөн кетүүбүздө аллахка муктажбыз аллах таала улуу улуулугунун чеги жок аллах таала өзү гана эзелки жана түбөлүктүү аллах таала бардык ааламды өз кудрети, каалоосу өкүмү менен жоктун бар кылган аллах тааланын кудрети, каалоосу өкүмүндө эч кандай шерик жок allah Taala Teala bütkül ağlamdı, özü kalıgan uçurda yok kılığa kudur etti. Üçüncüden, bu hayatta allah Taala insanların insanlardan alsızlığın moyundarına aldırıcı için Ey pendeler, siler uşunday gen ağlamdı, carat sonar mı? Degen çakırgı cana cariyası var. İnsan degele makuluklar bağırdığı alsız. Alardın koluna neşnese gelmeydi. Anan ağlamdın dağı türler var. төртүнчүдөн бул аятта ааламдардын канчалык чоң жана көп экендиги баяндалып атат ошолордун ичинен төмөнкүдөй ааламдар бар ааламул амр буйрук ааламы ааламул холк жаралуу ааламы ааламул малакут асмандар падышачылык ааламы ааламул жабарут күч кудурет ааламы ааламул арш арш ааламы ааламул курси курси ааламы аламул калам қалем аламы. алмул лаф тактай ааламы аламул мисал мисалдар аламы. аламул ма су ааламы аламул сидратул мунтаха жетинчи асмандын үстіндегі адам баласының амалдары жерден көтеріліп, жетип токтой тұрған лотос дарагы сыяктуу аалам аламул сам асмандар аламы ааламул Кавакип – жұлдыздар, планеталар аламы? ааламул арз жер аламы. ааламул малайка, Перштелер аламы жана башка адамдар. а ә, инсандын башынан өткөн ааламдар ааламул арвах рухтар аламы? ааламул зар аллах таала адам белінен бардық ұрупақтарын баардык мен силердин жаратуучу роббиңер эмесмин дегенде баардыгы сен биздин роббибизсиң деп айтып келишим болгон алам ааламул аслаб атаның бел су ааламы ааламу рахим эненин жатын ааламы ааламу дүнья дүйнө ааламы ааламул навм уйку ааламы а инсан өлгөндөн кийин башынан өтүүчү ааламдар бар алар аламул барзах адам өлгөндөн кийин тирилүүгө чейин тура турган адам жана бул ааламды ааламүл кабр кабр ааламы жана аалам сур сур тартуу ааламы деп да аталат аламул хашар кайра тирилип топтолуу ааламы ааламул хавз көлмө ааламы аламл сувал, суралуучу ааламы лмл хисаб эсеп берүүчү аалам Alamul mizan, taraza âlamı. Alamul ül kısas, vüç alu âlamı. Âlam-ı sırot, sırot köpürü âlamı. cennet, beş âlamı. Alamul nar, tozuk âlamı. allah Teala özünün ayık gitebin, âlamlardan rubbisi de başlap, adamlardan rubbisi de bitirip, ал эми бул экөөнүн ортосунда аллах өзүнүн кандай руб экендигинин баяндамасын берет урматтуу туугандар бул видео интернет ааламында канча убакыт турбасын аны канчалаган адамдар көргөн сайын ушул видеонун чыгышына себеп болгон аны каржылагандар үзгүлтүксүз соопко ээ болушат биздин ютуб каналдын жамааты өзүбүздүн катталуучуларыбызга аллахтын динин ушинтип кыргызчага которуп элге жеткизген сооптуу иштерге бирге катышууга чакырып садака жарыяларды чогуу жасашууга үндөйт бул сыяктуу видеолордон түшкөн каржы башка тилдерден көз майды коротуп которгон аны аудиолоштуруп окуган видеолоштуруп ирээттештирип мээнеттенген жамааттын иши үчүн ыйгарылат аллах кимге кааласа соопту көбөйтүп берет чындыгында аллах баарын камтуучу билүүчү